Кыргызда күнөө жок. Бул жерде Кыргызстанды бөлүп жарыш үчүн сырткы күчтөрдүн аракети менен июнь окуясы болгон. Аны от жагышкан, бийликке умтулуп аткандар эл алаксып турсун деп жаккан. Өзү менен өзү болуп атканда биздин миллиарддар тоноп кетиш үчүн жаккан ошол от. Ура! Урматтуу туугандар, али алдыда көп ачыла элек сырлар ачылат. Көп нерселер ачылат. Ошондо силер таң каласыңар. Ошондо көп акмактардын жүзү ачылат. Эң туура. Урматтуу туугандар, мына мен азыр түндүктө болуп аткандарда окуяларды айттым. Түндүктүкчүлүк болуп бөлгөндөрдү четке кагып атышат. Анжияндык аркалык деп бөлгөндө четке кагып атышат. Биз дагы түштүктүн эли Ош, Жалал-Абад, Баткен так ошондой позицияда турушубуз керек. Азыр мамлекет жардын кырында турат. Шайлоо менен алектенип бурч бурчта күдүңдөп жүгүрүп жүрүшөт. Эртең шайлоо бузулду, бүрсү күнү эмне кылышыбыз керек деп. Силерди ойлобойт. Силерди ойлобойт. Таза болбосо да мейли, силер берген ууну да ичем. Эми мындай кыласыңар, эртең менин командамды күтөсүңөр. Ош, Жалал-Абад, Баткен менин командамды күтөсүңөр. Эгер тиги жакта бөлүп жаруучулук болсо, мамлекетке каршы иш болсо, бандиттер келип атса, бийликке уурулар келип атса, алданып атсак, бир команда менен ушул жерге топтолобуз. Биз өзүбүздүн ультиматумду коебуз. Биз талапты коюп туруп аткартабыз. Урматтуу туугандар, Жалал-Абадда туугандар болобу, Баткенде туугандар болобу, өзбек туугандар болобу, менин сөзүмү жеткирип койгула. Эртең уктабай турган күн, эртең тик тура турган күн, бүрсү күнү дагы тик тура турган күн. Кыргызстандын бүтүндүгүн сактап калышыбыз керек. Бөлүнүп жарылганга жол бербешибиз керек. Бузукулардын ою ошол. От жагып туруп, бул жакта биз алаксып калганда бир ныптабызды кесип сатып бериш. Казынабызды каңтарып кетиш. Душка, душка! Душка, душка! Душка каякта? Душка. Душка менин кадрым. Азыр өзүм спорт комитетке койгом могу баланы. Аябай жакшы бала. Аны менен мен отдельный сүйлөшөм. Эми мындай кыргыздар президентин кууп жүрөт деп мына четке чыксаңар угат экенсиңер. Керек болсо баардыгын акты кара, караны ак деп таза расследование кылып, ар бир президентке баа бере турган күн дагы жакындап калды. Сооронбай аканы эмне кылабыз деп атасыңар? Сооронбай ака дам алып турсун. Мен ал кишиге эч кандай жамандыгым жок. Бирок, урматтуу туугандар, 2016-жылы кылмыш курамы жоктугуна байланыштуу 2016-жылы мен акталган болчумун. Тура. Андан кийин 2017-жылы дагы бир жолу Верховный соттон утуп алдык. Бирок мени 3 жыл мынау шайлоо деген балекетке катыштырбаш үчүн мени өлкөгө киргизбей атты. Чындыкты айтып коет деп киргизбей атты. Урматтуу туугандар, бирок урматтуу туугандарым, урматтуу бир боорлорум, бирок мен ошол кыйынчылыкка, силер үчүн кыйналган кыйынчылыкка даярмын. Мен макулмун. Эми мынабу жерде укук коргоо органдарынын өкүлдөрү турат. Эми сиздерге кайрылып коеюн. Эртең бирөөнүн командасын угуп, же жетекчилигиңердин командасын угуп, элге каршы чыкпагыла. Эл сел, эл дайым жеңип келген. Эртең да, бүрсү күнү да жеңет. Урматтуу туугандарым, урматтуу туугандарым, ошондуктан укук коргоо органдарынын өкүлдөрү дагы биздин балдарыбыз, биздин мыкты жигиттерибиз. Алар менен дагы биргеликте иш алып барабыз. Ушундайдан пайдаланып туруп от жаап кетишет. Ушундайдан пайдаланып туруп улут аралык жаңжалга от жаап кетишет. Өзбекти көрсөң, 1 километр айланып өткүн. Эртең өзбектерге да кайрылам: кыргызды көрсөң, 1 километр айланып өтүп тур деп. Эркек! Эркек! Мына улут аралык жаңжал так ушундайдан пайдаланып чыгарышат. Региондор аралык жаңжалды так ушундайдан пайдаланып жасашат. Банктагы ячейкаларды так ушундай учурдан пайдаланып туруп уурдап кетишет. Мына көрдүк, миллиарддарды уурдап кетти. Айлык көбөйдүбү? Жок. Пенсия көбөйдүбү? Жок. Жолдор ремонт болдубу? Жок. Чек арачы? Чек ара ачык бойдон турат. Мамлекеттик казынасы толдубу? Жок. Дагы эле ошо карапайым калктын терисин сыйрып, тоң кылып кийип атышат. Асылбек жеп кетти. Урматтуу туугандарым, урматтуу бир боорлорум, эми бекем турабыз. Мына мени качып кетти дешет, коркуп кетти дешет, духу жок экен дешет. Менде баардык маалымат бар болчу. Ушул жерде кан төгүп, снайперлерди алып келип койгон болчу. Канчалаган карапайым элдин убалына калып, басып коюш үчүн бул жерге баардык кара күчтөрдү топтоп койгон. Ошон үчүн мен силерди аяп, шаардыктарды аяп, өлкөнүн бүтүндүгүн аяп туруп, мен артка чегиндим. Эми ошо менин артымдан кеп кылып жүргөн духастый менин алдыма келсин. Дух шенештирип көрөбүз. Алар качып кетти. Мына ошол тайгак бас, ошол тайгак жол, тар кечүүдү жолугушабыз деп мен 6 жыл мурун айткам. Так ошол күн келди. Өч алуу кайырдиндин иши. Өч алуу исламда жок. Бирок аларды, биздин өчүбүздү Кудай алып берип атат. Алла алып берип атат. Аларды жестко наказать этип атат. Мына көрдүңөр, могу жерде кимиси токмок жеди. Кыргыз деген улутту сызып койгон Сарпашев деген Бишкекте кандай токмок жеди. Мына өч алыштын кереги жок. Алла биз тарапта, Алла биз үчүн өч алып берип атат. Урматтуу туугандарым, мен азыр келдим, Райым миллионду бир аз туруп чыгып алып сурайм, каерде, эмне кылып атат. Мен азыр аэропорттон түз ушул жерге келдим. Ал инибиз да каякта, эмне кылып атат, азыр кабарын алабыз. Тушка менен да сүйлөшөбүз. Мына эң мыкты иштеп аткан талай инибиз менен да сүйлөшөбүз. Мен сүйлөштүм. Ошондуктан баардыгы менен сүйлөшөбүз. Мына, урматтуу туугандарым, баардыгы менен сүйлөшөбүз. Эгер кимдеги моюн кайрыса, тескери сүйлөсө, өлкөнүн бүтүндүгүнө доо кетире турган болсо, кандайдыр бир жаңжалды көздөсө, анда мына сиздер турасыздар. Мына Бишкекте дагы так ошондой талапты койсо, айрым топтор атайылап мародерчилик кылып, бирөөнүн мүлкүн тоноп, бирөөнүн менчигин тартып алып, баш бербей атышат. Бирок мен ишенем, мен оштуктарга ишенем, мен Жалал Абаддык баткендиктерге ишенем. Тил угасыңар, сызган чийинен чыкпайсыңар, бирөөнүн мүлкүнө тийбейсиңер, бирөөнүн мурдун канатпайсыңар, бөрүлүп жарылбайсыңар. Ура! Туурабы? Кыргызстан үчүн, мекен үчүн, тетиги турган желбиреп кызыл туу үчүн, биздин байрагыбыз үчүн бирге болобуз. Урматтуу туугандар, урматтуу туугандар, баардык, мен азыр келдим, баардык маселени бир чекеден чечебиз. Элдин пайдасына, сенин пайдаңа чечебиз. Бул да ыраазы болосуң, бунун пайдасына чечебиз. Бирок бейбаштыкка жол бербейбиз. То есть ар бир элдин пайдасына болбой аткан иштер, Жаныңыздан бери эмне болот? баардык элге каршы болуп аткан иштер, талап тоноочулуктардын баарын токтотуп, силердин пайдаңарга көчүрөбүз. Кыргызстанды кайсы бир клан, кайсы бир топ башкарып алганга, кечээгидей шайлоону манипуляция кылганга, көз боемочулукка жол бербейбиз. Бербейбизби? Бербейбизби? Уурулар кетсинби? Камалсын! Каракчылар камалсынбы? Таможня элге иштесинби? Чек ара жабылсынбы? Ачылсын. Кыргызстандын желеги дайым желбиреп турсун. Ура! Жегенде төлөп берсин! Чыгары, чыгары деги. Урматтуу туугандар, мен билем, баардыгыңыздардын телефондоруңуздар бар, уже биз регистрация кылганбыз, жасаганбыз, по команде чыгасыңар. По команде топтолосуңар. Тартипти темирдей орнотобуз. Темирдей тартип орнотобуз. А Бишкектеги жигиттерге дагы айтабыз, темирдей тартипти орнотуп, өлкөнү мыйзам талаасында тез аранын ичинде алып келебиз. Ура! Бүгүн президент жок, өкмөт жок, баардыгы качып кетиптир. Парламенттин баягы чимкирик депутаттары көрүнгөн бурч бурчта тууганынын үйүндө бекинип жатат экен. Себеби алар Кыргызстандын башына кыйын иш түшкөндө алар туруп бербейт. Кечеги пандемияда да туруп берген жок. Эл өзү менен өзү калган. Урматтуу туугандар, урматтуу туугандар, ошондуктан биз азыр мына Бишкектен адамдар учуп келди. Лондондон адамдар учуп келди. Биз менен кеңешкенге, акылдашканга Бишкек менен сүйлөшөбүз. Биз өзүбүздүн талаптарды коебуз. Силер ууру кескилерди чыгарып берипсиңер, кайра камап койгула деп. Туурабы? Андай болбойт, тең болсун. Болбойт андай. Бирдей болсун, адилеттүүлүк болсун. Силер дагы мыйзамды орноткула, биз дагы силерди колдоп беребиз дейбиз. Силер уурлукту токтоткула, бизде болбойт дейбиз. Силер тартип орноткула, бизде темирдей тартип дейбиз. Мына эртең Бишкекке ошол талаптарды коебуз. Эгер мына Бишкекте дагы элим жерим деген азаматтар менен сүйлөшүп атабыз. Алар да калктын кызыкчылыгы үчүн 4 күндөн бери уктабай жүгүрүп жүрүшөт. Биз ошолор менен байланышта болуп туруп, мамлекетти сактап калайлы. Мамлекет коркунучта, дүйнөгө шерменде болуп бүттүк. Дүйнөгө шерменде болуп бүттүк. 4 президентибизди кууп чыктык. Берис Мырзахматов, өзүң президент болбой калган экен, туура айтасың. Жаныңыздагы Азиз акем, туура. Келдим, бир чакырганыңыз менен келдим. Буйруса, мына мен силер үчүн туруп берем. Туруп беребиз. Таалай мырза дагы мэрибиз туруп берет. Ал дагы туруп берет. Баардыгыбыз биргеликте туруп беребиз. Биргеликте, себеби патриоттор бул мезгилде четте калбайт. Патриоттор келет. Патриоттор топтолот. Ууру кески чеке бурчта качып жүрөт. Кабинетте бекинип интрига кылып атышат. Алар кийинки шайлоонун камын көрүп атышат. Кийинки шайлоодо силер айткан адам болот. Тазалар келет. Эми чимкириктерге жол бербейбиз. Мэр болосуңбу, мэр? Мэр! Мэр! Мэр, мэр! Мэр ким болот, мэр? Азыр мындай кыласыздар, жакшылап бата кылабыз. Чарчадыңыздар. Менин Мэр ким болот, мэр? Урматтуу туугандар, мен 6 жылдан бери атам менен апамын үйүн көрө элекмин. Раматылыктардын. Урматтуу туугандар, мен 6 жылдан бери Сулайман тоому көрө элекмин. 6 жылдан бери силердин жүзүңөрдү көрө элекмин. Мен карап силерди суктанып тойбой атам. Ошондуктан азыр бир команда эмне кылабыз деп түшүнбөй калгандар бар экен. Эртең менин командамды күтөсүңөр. Бир свисток менен, бир ышкырык менен топтолосуңар. А эгер ал жакта мыйзамдагыдай тихо мирно болуп атса, анда эс алып турасыңар. Эртең уктамай жок, телефонду өчүрүп алмай жок. Бир немеде, бир командада ошол жерге топтолобуз дагы, могул жерде жазып туруп өзүбүздүн талапты жөнөтөбүз. Аткарса аткарат, аткарбаса биз дагы өзүбүздүн билгенди жасайбыз. Урматтуу туугандарым, азыр жакшылап бата берсек. Мэр ким болот? Мэр ким болот? Жакшылап батабызды бата берсек, силер эс алсаңыздар. Тура, тура. Боштондук сага. Мэр ким болот, мэр? Тура кылыпсың шарапты. Угуп тур. Укам, мен келдим, сен боштондуктасың. Атың ким? Алишер, сен боштондуктасың. Түшүндүңбү? Мына, урматтуу туугандар, моундай басып кул кылып алам дегенге чейин бар экен. Мына азыр мынау жигит мен боштондукка чыктым деп атат. Кечээ чыгыптыр, бүгүн чыгыптыр. Андайлар арабызда толтура. Арманын айта албай аткан толтура. Ызасын айта албай аткан толтура. Буркурап ыйлап бере тургандар толтура болуп турат. Мен көзүңөрдөн көрүп турам. Кустурабыз. Кустурабыз. Субаналиев деген келди ГКМБга. Ал сатылбайт. Баардыгын саап, каймагын каймак, сүтүн сүт кылдырат. Артур Капарович Медетбеков деген келип тур, онун орун басары болуп. Ал өмүрү сатылган эмес. Ал өмүрү сатылган эмес. Саап, дагы айтам, сүтүн сүт, каймагын каймак кылып элге беребиз. Саайбыз. Кытайдын карызынын камын көрөбүз. Азыр биринчи өкмөттү куруп алыш керек. Кыргызстандын 1 метр, 1 сантиметр жерин бирөөгө бербейбиз. Кыргызстандын бүтүндүгү үчүн күрөшөбүз. Урматтуу туугандарым, эми могул жерде бир эжебиз бар экен. Кыскача батасын берсин. Эртең команданы күтөсүңөр. Күтөсүңөрбү команданы? Күтөсүңөрбү команданы? Урматтуу туугандарым, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарабыз. Мени күтөсүңөр. Мен өзүм команда берем. Же телевидениеден, же радиодон, же СМС аркылуу, же өзүмдүн чабармандарым аркылуу. Өлкөнү сактап калабыз, уурларды кустурабыз. Бир дагы ууруну бийликке жолотпойбуз. Мэр ким болот? Урматтуу туугандар. Мэр ким болот? Түшүндүм. Кана омин. Мэр ким болот? Урматтуу элим, урматтуу элим, туруп тургула, туруп тургула. Келгиле, алыстан сапар аттанып келген, жан дүйнөсү менен, жүрөгү менен дуа берүүчү Мелис Мырзахматовго берели. Алаканды жайгыла. Омин. Омин, омин. Өлкөбүздүн бүтүндүгү үчүн. Жерибиздин бүтүндүгү үчүн. Омин. Омин. Өлкөбүз тынч болсун, жергебиз бүтүн болсун, келечегибиз кең болсун. Баарыбыз ден соолукта болойлу. Баардыгыбыз берешен турмушта жашайлы. Баардыгыбыз Кыргызстанда ынтымак, ырашкерлик орлосун. Омин. Урматтуу элим, азыр мындай кылабыз. Өтө этияттык менен Мелис ака үй бүлөсүн, кыздарын, Бар жогун сагынып, өзү зорго турат. Ошондуктан азыркындай кылбастан, мына жерде коридор ачкыла, коридор ачкыла, жигиттер, кана, коридор ачкыла, коридор ачкыла. Урматтуу туугандарым, болду, эртең менин командамды күтөсүңөр. Азыр үйгө барып, кеңири жатып, бутту узун сылып эс алгыла. Рахмат сиздерге. Азыр үйүңүздөргө барыңыздар. Эртең команда берем. Эй, урматтуу туугандар, жолду ачкыла, ачкыла жолду, ачкыла жолду, жолду ачкыла, коридор кылгыла, дорожка кылгыла, ачкыла жолду, ачкыла жолду, ач жолду, ач, ач, жолду ачкыла, жолду ачкыла, ачкыла жолду, эй, жолду ачкыла, ачкыла жолду, жолду ачкыла, коридор кылгыла, коридор кылгыла, жигиттер, жигиттер, жигиттер. Мелис, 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 Мелис. Коридор ачкыла, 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 ач, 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 ач. Ачкыла, ачкыла, эй, эй, бери жак коридор менен жүргүлө, бери жак менен. Эй, бери жак менен жүргүлө, бери жак коридорду ачкыла. Ачкыла, ачкыла, ачкыла. Эй, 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 качкылачы, эй, коридор ачкыла, жигиттер. Котогум барбы дейм, тура берсе болот, э. Эй, эй, эй. Коридор ачып коюңуздар. Жакшына сый урмат менен узатып коелу. Эй, туугандар, бир туугандар. Ушунча күттүңүздөр. Кудайга шүгүр, алдыбызга келди. Ой, тынч. Машинага эсен аман жеткирип коюңуздар. Ой, жылкой. Коридор ачып коюңуздар. Арттагылар качып койсоңор, арттагылар жылып койсоңор, сүрө бербесин. Тынч, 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 чуркабай, алынбай. Арттагылар жылсаңар аркага. Урматтуу туугандар, азыр Мелис Мырзахматов агабыз айткандай, тынч, эсен аман үйгө таркайбыз. Жакшы барып жай туруңуздар. Алдындай бүгүн кечки убактыңыздарды коротконуңуздар үчүн рахмат. Сиздерде биримдиктүү элибиз ар дайым аман болсун. Рахмат. Ой, машинага жабышпай, жакшына узатып коелум, ой.